Достор, ассалому алейкум! Бүгүн Ноокендебиз. Мына бакалектин какысы деп, мына жаныбар бакалекке какыны минип турат. Какы жаныбар даяр болоюн деп калыптыр сулуп. Анда эмесе мына бул өспүрүм сатылат экен, маалыматыны бир баштан алайлы. Акам, кандайсыз, жакшысызбы? Ке, Жантөрө. Келдик. Атты даярдап атасыз. Ат почти даяр болуп калды. Аз калды. Бул Жакаканын какындысынын баласы. Ооба. Бул чоң балдарынанбы, биринчи балдарынанбы? Бул эң чоң экинчилеринен. Экинчи поколениясынанбы? Экинчилеринен. Хан урук. Хан урук. Таза хандын небереси. Казакстанга сатылган хандын небереси. Энеси Карабулакта Анияканын бурулбеси болгон. Энеси бурулбе болгон. Энеси тарабан келген, атасын айтпай эле коеюн. Атасынын какыны баары билет го. Ооба, бар. Ошого мен деле буну ошо какыга неме кылып, какы деп коюп койгом. Бакы как болгон биягы. Ооба, бул аттын артынан сизди уже көпчүлүккө таанымал болуп калдыңыз, а? Кудайга шүгүр. Мына үйүңдө жакшы ат турса, элдин баары тааныйт экен да. Анда бул өспүрүм, ака, кандай өспүрүм? Бунун маалыматын айтыңчы. Бул өспүрүм 1 жашар жабагы тай. Таза эле өзүбүздүн кыргыз жылкы. Ошо өзүбүздүн эле Жалал Абадтан. Жакшы аттын уругу. Мен буну ушу өзүм ат кылам деп неме кылдым эле. Ичине алиги ошого нерсеге алиги сатып иштетсем деп ичине иш баштадым эле да. Ошого сатайын деп неме кылдым. Жакшы. Өзү Берекесин чынында берсин. Акылган алгам да. Өзү мага жаккан. Мен жаккан Жакшы экен. нерсени немен пулдун көзүнө карабай эле алам. Жаныбар мына. Тайдын мүчө башы. Арты, ден соолугу тазабы? Ден соолугуна жооп берем. Жегенине өзү көрүнүп турбайбы? Тайдын башы. Мен тайдын башы жаккан, бул башын эле бала эле алгам өзү. Негизи жакшы экен. Жоош. Жакындан тартайлы. Буттарын тарт. Ушу какын акырынан жем жеп эле, какы менен эле турат. Бир силекей илешсем кетти дей бер. Мына. Жакшы. Ошондо бул жашы 1,5 жаш. Ооба. Жазга- Жазга кунан чыкма да. Жазга кунан. Ооба. Бою канча чыгат эми? Бою 1,50ден ылдыйраак, 1,45те өлчөп ала берет да. 1,45ке тууралап ала берет. Ооба. Ошого чамалуу да. Мен антип өлчөп неме кылбадым, бирок майда тай эмес да. Мен болгон эле айтам. Мына, айтып. достор, Бакай аканын номери экраныбызга чыкты. Сүйлөшөсүздөр, келишесиздер, келип Келишебиз. көрүп алсаңыздар, негизи жакшы. Мына, жакшы өспүрүм экен, кыргыз жылкы дейт. Атасы дагы жакшы дейт. Негизи сүрүштүрбөй жылкы кармабайт бул акабыз. Менен таң кубам. Линияга карап алат. Бул баасын канча дейсиз, ака? Мен деле баасын, бунун баасы жакын эле 160 000. Камы бар. Жол полунан немесине караштырып берем. Ооба, мынакей, достор, жакшы өспүрүм кылам, келечекте тарбиялап минем дей тургандар болсо, мына, буюрса, калган нерсесин өзүңүз далилдеп. Өзүм баарын далилдеп, баарын түшүндүрүп, баарын немесин айтам. Мына. Тайдын. Тай кимге жакты, комментарий жазабыз, достор. Ушундай чыгарылыш болду. Акчасы 160 000, кеми Баспадым бар дегендерге дейт. бастырып коеюн, а? Бастырып кой. Жаныбар бул какы, нүкү чап да, основной нүкү чап да. Ооба, нүкү. Нүкү палбан быйыл да кошол чабат. Кудай кааласа. Даяр болуп калыптыр. Ат кудай кааласа келип эле калды. Жашы кандай болду азыр, ака? 2017 жылы туулган. Азыр 4 асый. 4 асый үйүрдө жүрүп атат. Үйүрдү баягынтип экиден, төрттөн бээ каратып коюп атам. Бир жыл агытып кое бергем. Аны алды кунан болду балдары. Abi 2 жылдан бери экиден, үчтөн бээ каратып коем үйдө. Кийин алып калып багам. Жакшы, ушундай чыгарылыш болду. Бул Жакаканын какысы ханды хан кылган ат дейт да, хандын уровенин көтөргөн ат дейт. Азыр ушу какынын балдарынан ушу жарап аткан ушу да. Ана. Каерге апарып сала бересиң? Ана ноокатка апарып сала бересиң. Группаларда катуу сөз болот, ноокатка барганда кара байрак жарабайт деп. Мен апарам ушул атты. Мынакей, негизи Жакакадагы бир сөзүндө айтты эле мага. Ошол жака барганда көпчүлүгү карап күлүптүр да, ушул ат жарайбы экен депчи. Анан кийин чоң соорундардын баарын алдык дейт. Кайра жүктөп атканда келип дагы бир көрүп кетишти, ушул ат алдыбы деп дейт. Негизинен эле Жалал Абад өрөөнүндө аттар, моюндайм мен деле, аттарыбыз кичинекей, бирок күчтүү, аны баары эле моюндайт. Ассалому алейкум, достор! Ушундай ат болду. Баарыңыздарга тынччылык, аманчылык болсун. Ар бирибизге ушундай атактуу аттар минген насип кылсын, а.